Шайлоо бүтүп жыйынтык чыгары менен түндү саат 11:30 Сооронбай Жээнбековдун штабында КСДПчылар жыргашты. Бийлик креслосун утуп алуу кимге кандай майрам? Бирок мамлекеттен, элдин жоопкерчилиги мойнуна артылганы баарынан маанилүү болушу керек дешет эксперттер. Жээнбеков ишке киришери менен реформаларды жасайм, айрыкча учурдун көйгөйлүү маселеси болгон чек араны жөнгө салам деди түндөгү маалымат жыйынында. Мунда дагы абдан көп реформа бар. Ошол реформаларды тездетип бүтүрүп биздин мамлекетти дагы жок деңгээлге алып чыгыш эң негизги менин милдетим. Эми ар бир мамлекет эгемендүү мамлекет, ар мамлекет кандай болбосун бири бирине сый урмат менен мамиле кылыш керек. Ошондо көп нерсе чечилет. Биз ошондой мамиле жасап келген, ошондой жасайбыз. Бир ай бою жер жерлердеги жолугушууларында Жээнбеков элге электр энергиясын үзгүлтүксүз берем, таза суу менен өлкөнүн бардык аймактарын камсыз кылам, жолдорду оңдоп заманбап соцобъектилерди курдурам, айыл чарбасын өнүктүрөм, буларды тоскоолдуксуз ишке ашырууга тажрыйбам жетет деп бардык жерде айткан. Мени курагым, жашым, тажрыйбам азыркы элге бере турган токтолдук менен иштеп бере турган. И ошол тажрыйбаны жаш балдар туура эмес басса бутка чаба тура турган бирөө керек тажрыйбалуу. Колун башка жака сунсо колго чаба турган бирөө керек. Ошол мээмин урматтагай тургандар ошого үчүн шайлагам эле. Ошондой эле ал мурдагы бийликтердин кемчиликтерин кайталабоого сөз бергени элдин эсинде. Ал кемчилик бир туугандарын, үй бүлөсүн, жакындарын кызматтарга дайындабоо. Мындай сөзүн Жээнбеков эл алдында айткан. Айтып атышат, муну бир тууганы көп деп. Бул бакиити болот деп андай болбой турмат ага айтылгандар. Бир тууганды Кудайым берген туугандар, Кудайым бергендир тууганды. Бирок биз бакиити көрүп, акаетти көрүп, андан Кудайым сактасын туугандар. Кудайым сактасын. Мен дагы кайталайын туугандар. Менин бир тууганым дагы, үй бүлөм дагы, тууганым дагы, досум дагы кыргыз эли, Кыргызстандын эли, кыргыз мамлекети болот туугандар. Мага ишенгиле. Кудайым буйруса мен силерге ак таза иштеп берем. Жээнбековдун убадаларынын өзөгү учурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин жасап келген иштерин улантуудан турат. Бул тууралуу шайлоо күнү да журналисттерге билдирди. Менин негизги максатым бул Атамбаев баштаган курсту улантыш, ошол жетишкендерди бекемдеш, аста дагы абдан көп реформаларды табыт турат, ошону тездетип бүтүрүш. Коомчулукта Жээнбековдун президент болуп шайланышы тууралуу ар кандай пикирлер айтылууда. Бирок жогоруда айтылган анын убадаларын эл унутпай эсине сактап калышы керек. Убагы келгенде талап кылуусу зарыл. Динар Турдугулова, Ринат Эляманов, Жалбырактыгы.